Саламатсыздарбы, урматтуу окуучу достор. Сиздер менен мен Ош шаарындагы номер 4-чү Киров атындагы мектеп-гимназиясынын кыргыз тили жана адабият мугалими Нуржамал Алибаева болмокчумун. Бүгүн силер менен окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн 11-чү класстын кыргыз адабият сабагын өтөбүз. Бүгүнкү онлайн сабагыбызды баштайбыз. Анда алгач сабактын темасы менен таанышабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Касымалы Жантоштун Каныбек романы. Сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштап алсак, мен бул жерге мен деген сөздөрдү жаздым. Ушул сөздөргө улай өзүбүзгө мактоо сөздөрдү арнап жазып көрөлү. Азаматсыңар балдар. Мен бул жерге мактоо сөздөрдүн бир тобун жазып көрдүм. Анда окуюн. Мен акылдуумун, мен сүйүктүүмүн, мен күчтүүмүн, мен максаттуумун, мен ийгиликтүүмүн. Демек, бул мактоо сөздөрдү угуп, маанайыбыз көтөрүлүп, сабагыбызды андан ары улайбыз. Өткөн сабакта балдар силер менен биз Шүкүрбек Бейшеналиевдин Болот Калем романын өткөнбүз. Өтүлгөн теманы бышыктоо үчүн силерге тесттик иш берейин. Анда биринчи суроо. Бул роман кайсы белгилүү акынга арналган? Биринчи варианты Токтолук Сатылганов, экинчи Тоголок Молдо, үчүнчү варианты Барбалыкулов, төртүнчү Алыкул Осмонов. Экинчи суроо. Романда Байымбет алгач Манас Жетинбекти кимдикинде көрөт? Биринчи варианты Муса Кожонун үйүндө, экинчи варианты Касымбектин үйүндө, үчүнчү варианты Мураталынын үйүндө, төртүнчү вариант Сорунбайдын үйүндө. Балдар, силер туура жооп бересиңер деп ойлойм. Азаматсыңар. Бул роман Тоголок Молдо деген биздин белгилүү акыныбызга арналган. Тоголок Молдонун өмүрү, чыгармачылык жолу жөнүндөгү роман. Тоголок Молдонун өз аты бул Байымбет. Байымбет алгач Манас Жетинбекти Сорунбайдын үйүндө көрөт. Демек сабакты биз эске түшүрүп алдык. Каныбек романын өтүүдөн мурун романдын автору Касымалы Жантоштун өмүрү, чыгармачылык жолуна азынолак токтолуп өтсөк. Кыргыз эл жазуучусу, көрүнүктүү прозаик жана драматург Касымалы Жантошов 1904 жылы Аксуу районундагы азыркы Тепке айылында туулган. Салкар жазуучу 16 жашка келгенде гана жаңыдан кат тааныган. 1924 жылга чейин айылдык мектепте окуган. 1926 жылы Фрунзедеги педтехникумга тапшырып, ушул жерде Койчулар, Түштө, Биз комсомолистер деген драмаларды жазуу менен чыгармачылык ишин баштаган. 1928 жылы Кара Чач, Алым менен Мария аттуу көп актуулуу пьесаларды жараткан. Жазуучу котормочу катары да таанымал. Ал Островскийдин Болот кантип курчуду романын, Сепсиз кыз пьесасын жана бир топ жазуучулардын чыгармаларын которгон. Касымалы Жантошовдун чоң таланттуу прозаик экендиги Каныбек романында ачык көрүнгөн. 1942 жылы элдик эпостун негизинде Курманбек баатырдык драмасын жараткан. Өрнөктүү өмүр жолунда талыкпай эмгектенип 1968 жылы каза тапкан. Анда Каныбек романы менен Каныбек романынын мазмуну менен таанышып алалы. Каныбек романынын биринчи китеби алгач 1939 жылы жарык көргөн, экинчи китеби 1941 жылы, ал эми үчүнчү китеби оңдоп түзөлүп, басылмадан 1948 жылы жарык көрөт. Касымалы Жантошовду чоң прозаик катары көрсөткөн, тааныткан жана окурмандарга кеңири белгилүү кылган чыгармасы бул айтылуу Каныбек романы. Бул Каныбек романы кыргыз элинин орус империясынын алдындагы жашоо турмушу, социалдык абалы жөнүндө жазылган. Роман өткөн каардуу заманда жашаган кулдун оор тагдыры, кыйын турмушу жөнүндө. Каныбек романы турмуштук социалдык роман. Роман өткөн каардуу заманда жашаган кулдун оор тагдыры, кыйын турмушу жөнүндө.
Kanvek'tin atası sansız, kul qatar koldan kolga ötüp, ezilip, akırı ırayımsız tepkiden kiyin göz jumadı. Atası ölgön son Kanvek emi özü oşol, kulçuluktun toruna tüşüp, koldan kolga buyum qatar öte baştay. Kanvek kişineke kezinen ile sergek çıgat, özün kulçulukta emes, adam qatar özün çötütün bulatıp jaşağısı gelet. Adegende al çoğun atası mene çoğun enesi jaşağan alay tarapta beyiştin yerinde görüp, kulçuluktun ezisi jok dep tüşünöt. Al balalık kıyalında oşol jaka kaçıp bolsa da ketip kalonu köp eñseyt. Enesi ajar öke kaçıp da görüt, birok Tülkübektin torunan kutula algan jok. Atası sansız sıyaktuu al kaşkarlık aşkan bay Zunnahınga kul bolup, bütün jerge ketüüge argasız bolot. Zunnahınga eç akal bay iştöö üçün ушул Kanvektей kuldar kerek эле. Al öz taqdırın özün çeçüşü turmuştuk kırdalga tuş kelet. Murun bul apası ajardın janında jürgöndө tek gana kıyaldarı bolgon bolsa, pasivdüü jürgön bolsa, bul kıyaldarın baarın işke aşırunu ойлоно баштады. Бой жеткен Канвектин сүйүү сезими ойгонуп, Анархан менен жакын мамиледе жүрөт. Анархан бул Зундахындын карындашы. Кашкарда жүргөндө да жолу болбой, өлүм алдынан Зундахындын кайнатасы Айдарбек татканын кат аркылуу кутулуп, эми Айдарбектин карамагына өтүп, Кашкардан Алайга келет. Мына ушул жерден анын көз карашы кеңип, турмушка, коомго, социалдык теңсиздиктин себептерине карата болгон түшүнүгү кеңейет. Канвек күчкө толуп, өнөрлүү, шамдагай, сөзмөр, чечкиндүү жигит катары болуп калыптанышына чөйрөсүндөгү адамдардан да таасирленет. Айрыкча ал Комузчу Жумадан, Чоңкойчудан, орус маданиятынан кабары бар Акматтын таалими көп тиет. Эми Канвек эзүүчүлөргө аң сезимдүү күрөшкө чыгаштайт. Айдарбектин акчал аттуу күлүгүн минип качат. Эзүүчүлөр өкүм сүрүп турган заманда алардан качып биротоло эркиндикке чыгуу мүмкүн эмес болчу. Акчалды минип качканы менен баары бир кутула алган жок Канвек. Ал Түлкүбектин колуна андан кийин Зунахындын торуна түшүп, кийин түрмөгө түшөт. Ал жерден да качып өзүндө карапайым адамдарды топтоп, аз болсо да жеке эркиндикке жетишип, атыгүл Айдарбекти алдына чүрүп жүгүнтүп, Соронбай болуш менен табакташ болуп, тең тайлашып да көрөт. Бирок коомдук турмуш түп тамырынан бери өзгөрмөйүн, карапайым элди эркиндикке чыгаруу мүмкүн эместигин Канвек али түшүнгөн жок. Күрөштүн туура жолуна Канвек Сибирге айдалып барып келгенден кийин түшүнөт. Ал Сибирден келгенден кийин өз атын жашырып жүргөн. Чыгарманын негизги идеясы достукту даңгазалоо десек да болот, анткени Канвектин достко, жолдошко кайрымдуулугу, бекемдиги, жанда жүргөн алымдай, акматтай болгон досторунун мамилесинен билинет. Ошондой эле романда аялдардын Октябрь революциясына чейинки коомдук социалдык абалынын ар түрдүү болгондугу да кеңири сүрөттөлөт. Ал жерде бир тарапта байлыкка, дөөлөткө чириген Супахан бул Зунахунун энеси Күмүш, Түлкүбектин аялы, эрк айым сыяктуулар болсо, ашкере кылыктары уят сыйыттан безип, куулук шумдук ашкан Асалхан, Саламат хан өңдүлөрдүн ыплас жоруктары, ал эми экинчи тарапта туруктуулук, чыдамкайлуулуктун, аялдык тажиктиктин, мээримдүүлүктүн, ак сүйүүнүн, боорукердик менен жароокерликтин татынакай өрнөктөрүн элестеткен Ажар сыяктуу Анархан, Дарьяхан, Бегайым, Сакадай, Өлмасхан, Алтынкөкүл Раушан, Ирина, Анна сыяктуу каармандар дагы чагылдырылган. Демек, балдар, биз Канвек романынын кыскача мазмунуна токтолдук. Анын бул чыгармада фразологизмдерди жана макалдарды таап көрөлү чыгармадан. Анда ушул китебиңерден мен көз ачып жумганча бут серпбей, көзү жашылданып деген фразологизмдерди алып көрдүм. Булардын маанисин силерге айта кетсем, көз ачып жумганча деген бул бат эле деген түшүнүктү билдирет, бут серпбей деген чарчагандыгы, ошондой эле көзү жашылданып деп көзүнө жашалганын айтып жатат. Ошондой эле чыгармада биз макалдарды дагы кезиктире алабыз. Жаман жолдун жакындыгынан алыс жолдун жакшылыгы артык деген макалды кезиктиребиз. Демек,
жаман жол болуп анан анын жакындыгынан андан көрө алыс болсо дагы ошол жолдун жакшылыгы артык деген түшүндүрөт. Бул романда Канвекти алым түрмөдөн бошотуу үчүн баратканда айтылат. Өлгөнүн үстүнө көмгөн деген да макалды кечиктирес, демек кыйынчылыктын үстүнө кыйынчылык дегенди түшүндүрөт. Балдар, силер дагы өзүңөр дептериңерге чыгармадагы фразеологизмдерди жана макалдарды бөлүп жазасыңар. Бушуктоо. Демек бул романды жазуу үчүн жазуучу канча жыл эмгектенген? Өйдөдө мен токтолуп өттүм. Бул романды жазуу үчүн жазуучу 9 жыл эмгектенген экен. Канвек роман эпопеясы кайсы доорду жана кандай урумтуу окуяларын камтыйт? Биз бул романга кыскача токтолуп өттүк. Демек бул роман Октябрь революциясына чейинки кулчулуктун азабын тарткан изүүчүлөрдүн ырайымсыз мамилесинен кыйналган кулдардын жашоосу жөнүндө сүрөттөлөт. Үйгө тапшырма балдар, Канвек романындагы Канвектин образын окуп түшүнгөнүңөрдү айтасыңар. Ошондой эле каармандарга маани беребиз. Ошондой эле бул жерде көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу Канвек кинотасмасын көрүүнү сунуштайм. Анда эмесе балдар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Келерки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.